окуу жайыбызда бүгүнкү күндө ушул коррупция менен күрөшүүдө, студенттер менен мугалимдердин ортосундагы түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө биринчи маселеге коюлган маселенин бириси десем жаңылышпайм. Анткени бул студент менен объект менен субъекттин ортосунда бир канча жолу пикир келишпестиктер келип калат. Студенттерибиз өздөрү кээде туура түшүнбөй калышат, мугалимдерибиз. Ошон үчүн биз жетекчилик дайыма ушул иштерди алып барууда, коррупцияга бөгөт коюуда колубуздан келишинче бүт иш-чараларды алып барууга аракеттенебиз. Чакырылган коноктор коррупция университетте экен деп ойлоп калбаш үчүн силер бир эле университетте эмес, жалпы коомдо болуп жаткан коррупция жөнүндө иш аракеттерди айтсаңар болот. Эми коррупция деген сөздүн мааниси кандай экен? Бул тактап которсок, подкуп, сатып алуу же сатылуу, же болбосо ажырым кылуу, зыян кылуу деген мааниде экен. Дания, Нидерланды деген чоң өнөктүү мамлекеттер бар. Ал жерде 99% почти жок да, коррупция. Андай деңгээлге жетсек болот. Ошо сиздер мындай жаштар, ушу поколение келип атасыздар, ушундай нерсеге сиздер ар бириңиздер салымдашсаңар ошондор керектер. Анан көрүп атасыздар, анан көбүнчө жаштар да көбүнчө саясатчы болуп кетти, саясатка аралашып кетти. Ар бириңиздерди өзүңүздөргө сөз беришиңиздер керек, суроо беришиңиздер керек. Саясат эч жакка сени тагдырың чечпейт, сен да саясатты чечпейсиң да. Ошон үчүн андай көп саясатка аралашкан кереги жок. Ар кимдин тагдыры, ар кимдин өзүнүн жолу, келечеги ар кимдин өзүнүн колунда. Негизинен коррупцияга жол бербеш үчүн биринчи кезекте адам ошол сөзсүз түрдө мен ушул билим берүү системасында студент өзүнүн укугун билиш керек, өзүнүн ордун билиш керек. Эч бир мугалим өзү билип акча бер деп айтпайт эч качан. Аны ошол окубай келген, же болбосо ошол студент өзү мажбур болуп коюш. Ошон үчүн студенттер жакшы окуган болсо эч кандай коррупция болушу мүмкүн эмес деп мен толук ишенем буга. Уялбастан айтып алдылар. Эми, конечно, мен түшүнөм, биз окуу жайыбыз сырттагы коррупцияга илешпей жок. Көрүнүштөргө өзүңөрдүн чөйрөңөрдөгү маселени сүйлөшө эле. Кандай дейсиңер? Убактыбызды туура рационалдуу пайдаланышка аракет кылабыз. Барбы сурооштар, ой пикирлер студенттерден? Коррупция кайсы действиямен болгондо уголовный делого эмне жумуш кылганда ошондо уголовный дело киришет. Өзүнүн жеке кызыкчылыгын мыйзамдан сырткары жол менен бүтүрүү жолу менен анын ордуна анын бир ага дагы канааттандыра турган нерсени берип же алмаштырып, анан ошол жол менен ишинди бүтүрө турган болсо, ошол коррупция болуп эсептелинет. Анан ал жерде коррупцияда мисалы үчүн кызматтык кылмыштар эсептелинет. Ал жерде өзүнүн тийиштүү көрсөтүчтөрү бар. Мисалы үчүн 100 сом, 500 сом десе эле алса деле кылмыш болуп эсептелет. Себеби ал жерде тергөөдөн анан сотто кароо учурунда чечилет да. Мисалы үчүн ошол негизинде бир иш бүтүп кетти, кандай болду, эмне болду, кандай жыйынтык болду, кандай оор мыйзам бузуу болду, ушуну болуп эсептелет да. Любой эле коррупция бул кылмыш болуп эсептелет. Мындай коррупция экен, бирок бул административный правонарушение болуп калат, же болбосо мындай бузууларга эле кирип калат экен деп. Азыр эми угуп атасыздар да, бузуулар деген кодекс кирди, уголовный кодекс кирди, жаңы кылмыш жаза кодекс кирди. Анан бул жөн эле бузууларга кирип калат экен деген нерсе болбойт. Коррупциянын кылмыштары оор болуп эсептелинет. Анын ичинде өзүнүн квалификациялуу турган статьялары бар. Кызмат абалын пайдалануу, кызмат абалын ашат чабуу, зятничество деген бар, ошо пара талап кылуу, пара берүү дегендери да бар. Өзгөчө элдин арасында коррупция менен күрөшүү эң жакшы мындай өзүнүн эффективдүүлүгүн берип келатканын байкап атабыз. Бул эмнени түшүндүрөт? Элдердин коррупция менен күрөшүп аткандыгын, бийликке ишениминин, ошондой эле мыйзамдуулуктун камсыз кылышы боюнча
алдыңкы биринчи багыт экенин көрүп турабыз да, баарыбыз элечи. Анын баардык эле массалык маалымат каражаттарында, ошондой эле коомдук жайларда өзүнүн бүгүнкү күнгө чейин уже жыйынтыктарын берип баштап атканыбызды байкап келе атабыз да. Эгерде коррупцияга аралашканда кандай жоопкерчиликти алышы мүмкүн, мына ошондой маалыматтарды берүү максатында уюштурдук эле. Бул иш-чара негизинде максатына жетти деп ойлойм. Себеби студенттер суроолорун берип, бул коррупцияга катышуу же коррупция деген кандай, эмне деген бул деген түшүнүктөрдү алып, бир топ өздөрүнө бир маалыматтарды алып кайтышты. Жыйынтыгында мен ойлойм, биздин окуу жайда дагы студенттер менен мугалимдердин ортосунда бир кандайдыр мыйзамдуу иш-чаралар болсо, мыйзамсыз аракеттер болсо, студенттер өзү дагы токтотууга аракеттерин кылат деп ойлойм. Ошону менен катар биздин университетте бул иш-чара дайыма эле өткөрүлүп турат. Бул иш-чара дагы мындан кийинки студенттердин жашоосунда же эжеке агайлардын жашоосунда бир топ өзүнүн таасирин тийгизет деп ойлойм.